Жакта бир барып көрдүңүз, токтодуңуз. Мындан бир жыл эски. Ичиндеги айырманы көрөсүңүз да. Агроном кайсы кандай жакшы болсо, капилли кандай жакшы болсо, эң жакшы эмелерде иштесе, багын ээлери жакшы карабаганда эчтекесин немеси калбайт. Өнеми nasıl diyeceğiz? Маанис. Ha, мааниси калбай калат да. Мен кандай эң жакшы агроном алган келдим буяка. Айтылган мезгилде кылынбай калганда мааниси калбай калат. Азыр бул 2021 жылда экилди ушул бак. Азыркы учурда Германияда барсаңыз, Израилде барсаңыз, азыркы акыркы технология, мындан да эмеси жок. Бир эле буякта азыр компьютер жок. Бирок система компьютерде даяр. Келечекте кааланса бир компьютер кошуп, телефондон дүйнөнүн кайсы жеринде болсо, буяктын бүт сусуну иштетиш мүмкүн, насосуну иштетиш мүмкүн. Электронный. Ооба, бир эле рабочий удобрение, бочкага удобрение бир сорт бар. А канча убакытта түшүм аласыз с момента, как посадили, после? Отургузгандан кийин канча убакытта түшүмгө кирет дейт? Кандай караганыңызга жарайыштуу. Мисалы, ошол үчүн сизге буякта жакшы лаборатория окшойт. Ошол жер бир жерден көчөт алды. Капельницини биз жасадык. Кеңеш боюнча кайра бизге сураттылар. Буякта ошондой. Бирок буяк азыр деп турбайт. Эмне керек болсо, бул көчөт да, эме эмес. Бир техника, машина эмес, күтүп турбайт. Азыр деген сөздү укпайт. Аз маз да кыйна күтүп берейин деген эме билбейт. Ошол үчүн сиздин сурооңузга жабап, кандай караганыңыз боюнча. Анан калганда Кудайдан, погодага жарайышлы. Бирок биз не кылдык? Буякта биринчи, мисалы, айылдакилердин көбү буякта черешня болбойт деп күлүштү. Себеби мурда кокон килаз деп туруп, кокон килаз дегенде бир сорт, мен билбейм да, о өздүк элдин тили болсо керек. Өзбекстандан бир черешня алып келип, буяка дикиптилер. Биз биринчи буяктын погодасын карадык. Буяктаки погодага жарайышлы сортларды чечкенге аракет кылдык да. Бирок ушунлардын болуш үчүн климат зоналары болуш керек. Биз иште эмеден колдон келгенче спутниктеки мурдаки эмелери карайып, ошондой көчөт чечкенге аракет кылдык. Айла жок, кол менен. Кол менен. Ооба. Ошол үчүн биз буякта бир эки сорт чечтик. Чаңлаткычтан сырткары. Черешня, билесиз, алмага окшош эмес. Көчөттө көп турбайт. Бир 15 күнүн ичинде чогултуш керек. Ошолдо азыр бир техника болбогон үчүн ошолдо рабочий керек болот. Бир мезгилде, мисалы, 10 гектарлык баа бир мезгилде баары пишип калса, рабочий жөнүнөн кыйналат да. Ошол үчүн баштайып бир 10 күн, 15 күн. Ошол үчүн биз чаңлаткычы кызыл сортлардан чечкенге аракет кылдык. А кызыл сорттун да чаңдашканы барбы? Мындай, эр бир сорттун өзүнчө. Мисалы, Режина менен эме Роял Кинг, сары черешня базарда өтпөйт. Режина менен Роял Кингге де Кордия деген сорттан базарда атышат. Ошол үчүн өзүнчө бир чаңлаткыч кереги жок. Bunlar bu iki orta mezgilde pişken sortlar. Stakato kiçine daha geçerek eme bolot. Dinlegenimiz emesi, pişken kiçine daha geçerek bolot. Подбойда bu biz maksimum 14 деген подбой seçtik. Polikarlik desek bolot. Бирок поликарликтен кичине эме болот. Чоңураак, бийикирээк болот. Поликарлик güzel бар, бирок азыр мен бүт областтардын топурак анализдерини көрдүм. Биз биринчи анализге текшеребиз. Бак жаза алмадан мурда. Кыргызстанда бизде pH'lar en minimali benim gördüğüm 7,5. 7,5'dan ıldı pH yok. 8,5, 8,5'dan 9,5'a şeyim var.